Мына свисток менен да. Ана, машалла, Кадырбай ака. Кадырбай ака бул Кызыл Кыядагы белгилүү, анан өзү дагы атактуу аттарды чыгарып келген. Чыгыл түшпөсүн. Белгилүү сайыпкер агабыздан бүгүн Прайд деген ат сатууга чыгып атат, достор. Бул Прайдтын азыр сиздерге бир маалыматын Кадыр аканын өзү жерге түшүрөлү дагы, ат тууралуу бир маалымат берели. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр. Кызыл Кыя шаарындабыз бул чыгарылышта. Кызыл Кыядан ушул Кадыр акабыздын 85 тавролуу тору кашка сатууга чыгып калды. Бул тору кашка айтымына караганда ушу Кызыл Кыядагы белгилүү бир улакта чабылган аттардын бири экен. Азыр бул ат өзү негизи срочно эле сатууга чыгып калды. Эгерде ат жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, атты бир соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Сиздерге тору ат тууралуу маалыматты Кадыр аканын өзүнөн толук сурап билебиз. Жакса, иншалла, соодалашабыз. Кадыр ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Кандай, жакшысызбы? Тынчсыңбы? Жүрөсүзбү, ака? Жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Аттарды багып. Аттарды багып атасызбы, Кадыр ака? Багып атабыз, Кудайга шүгүр. Буга чейин бир көк ат чыгарганбыз, а кандай эле аты? Неме, акула. Акула эле, а? Өзүңүз таладында эле. Ооба. Боюнда эле минип чыгарып койдуңуз го. Акула деп кетилди ол. Ал Наманганга сатылды да, Өзбекстанга. Намаганга шырт кетти. Андан кийин кошкардар көп адам келди. Ол сатылып кеткенден кийин. Булам Чоң ат эле. ошондон калбайт. Бул бою 1,70. Токтоң, биринчи жашын айтың. Жашы 5 жаш. 5 жаш. Мына эми 5 жашка толот, 2 айдан кийин 5 жаш болот. Кудай кааласа, быйыл дарбызы кызыл. Бул анан бизде өзүбүздө айылдагы Кагыңчы палбан? айылдагы. Болду. Айылдагы ат. Анан сатылбай турган эди. Энчи аты эди, Россияга кетип баратат экен. Анан ака, сиз алып калың деди. Мен айттым, мен алсам сатып берем деп. Катта пулга берилбеген бул. Быйыл кышта реза карыдар, мана шу улакчы. Жакшы пулга берилбеди. Ака, бою 1,70 дедиңиз. 1,70. Үстүдөгү мала өзү 1,80. А, палван да, бул улакка чабып жүргөн палваныбыз. Ушул өзү чабат. Ошого чыгарып туруп элге салайлычы. Эгер жакса, мына ат таяр, 5 жаш, дарбызы кызыл, алып туруп чаба берет. Бою 1,70. 1,70. Бул кече бир канча десем, бир 2-3 жума нар жакта улактарда жүргөн, азыр суутулуп таяр да бул. Эми ничкерип калган, а так жоон ат, жоон, өтө жоон. Жоон ат экен. Өтө жоон ат. Улак эми быйыл эми буюрса эртең бир эки айдан саратан жемине кирет да эми, Кирет. багууга. Кирет, кириш керек. Эми Кириш Кудай керек. кааласа, жакшы адам колуга түшүп, өзү киргизип, багып, неме кылып алса, Кудай кааласа, жакшы ат. Кара байыр. Ака, бунун породасы кара байыр бекен? Кара, чисто кара байыр. Кайманаты кандай бунун? Бул Прайд деп койгон, мага улакчым Прайд деп коюп койгон. Прайд деп койгон. Прайд деп койгон. Бирок улакка эми ана ушу урганда көтөрүлүп урат да. Аттар дарбызы кызыл. Эми Бою 1,70, а? 1,70. Ден соолук жеп ичинде айып жок. Айып жок. Жобоштугуга айып жок. Жобош. Жаш бала карай берет, любой карай берет. Прайд ака, канча дедиңиз эми баасын? Болду, фалон ушу токтотуп бери буруп. Баасыны мындай жакын эле неме кылып айтабыз. 5,5 миң долларга ура беребиз. Бул ондан катта пулга беребиз. 5,5 миң долларга баасы айтылды, а? Айтылды. Анан бул айтылган баасынан кеми болот. Кичине кем болот. Дагы бир Жол соодасы болот иншалла, Прайдтычы. Мындай жакындан силерге көрсөтөйүн. Келишкен тору кашка 85 деген таброну ушу Бары ана эмге басып койгон экен жакында элечи. Анан туяктарын бир ушу улакта дебеленген жерлери бар экен бир аз. Ана. Анан үйүргө деле кандай? Үйүргө Кадыр ака. күчтүү. Өзү Бирок негизи ручной коюлган, өзү негизи мынандай. Кадыр ака, жанына туруп койгон, мына үстүндөгү киши чындыгында өтө бойлуу киши экен да. Бул 1,80, мына менин боюм. Ат ушундай эгиз. Бул палван өзү эгиз да. Ооба. Ооба, ана. Ооба, мына ат. 5500 доллар кеми бар. Кароого жоош, а? Жоош, жоош. Мына пут мут десең, бар жогу жоош мына. Эч тебиш мебиш. Тебиш. Мына. Ашыкча иштери жок, а, буюрса. Жок, жүрүшү өтө түлүк. Түлүктүгү улак карма жүктөлгөндөн кийин жетпейт ат. Жетпейби ака? Жетпейт. Жакшы. Мына шу өзү чабып, улактарды ичиде галаны айланткен ушул бала болот. Соодаңызды берсин, Кадыр эке. Рахмат. Атты, кудай кааласа, соодалашканга сурагыңа бериң. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр, иншалла. Рахмат.